Korgo Ministerliği askerlik kızmat ötömünü tün ayrım uçurda 14 ayga çeyin uzartuğunu bir cuma aldan sonuçta koğumduk talkuğa çağırdı. Bu mizam Ministerler Kabinetinin saytında karaluğda sonuçtalgan dolborda UKMK çıgara kızmatı İçki İşler jana Özgöçö Kırdaalar Ministerliğinde kızmat ötögön jokerlerdin mönötünü 2 ay koşulusu karalgan. Bu hareket ölkü koopsuzduguna bağıttalganı jazılgan. Мурдагы чакырылган аскерлер кетип, жаңылары тийиштүү тажрыйба топтогонго чейинки аралыкта куралдуу күчтөрдүн жалпы күжүрмөн даярдыгы алсызыраак болуп калары мүмкүн. Андан улам дал ушул айларда армиянын катарында тажрыйбалуу жоокерлерди кармап туруу керек. Мурунку аскер жетекчилери кызмат өтөп жаткандар үчүн аскердик чебирчиликти өздөштүрүү үчүн бир жыл аздык кыла тургандыгын, мындан улам бир жарым жылга чейин узартуу орундуу экенин айтышат. Аскерге келген жоокерлер уставты өздөштүрүү машыгуудан өтүү үчүн 6 ай керектигин, ал эми Ош талаасындагы тактика оор экенин белгилешет. Ошол эле учурда өлкө коопсуздугундагы ар кандай кырдаалды 2 айлык укук берүү тынчтыктын талабы дешет. Ошол 6 айын учебнизасын мемеде өткөзүп, балдарды даярлап бардык. Нерсеге ошол Эркештамга апарып көндүрүп, Чоңалайга апарып көндүрүп, ошол оротосунда бул жагы Баткендин талааларына, ысык жерлерге апарып балдарды көндүрүп, ошо шартка көндүрүп, 6 айдан кийин анан частерге апарыш керек да, даяр солдаттарды. Азыр биз даяр күчүшүнү мемени эт деп барып коюп атабыз кээ бир жерлерге. Максат анан дагы бир нерсе, мен өзүм аскер факультетинде иштеп, ошол жерде жапканда ошол жерде болчубуз. Булардын максаты ол жерде балдардын бир жагынан ушул биздин эркек балдарды түштүк региондо алып калыш үчүн дагы военный факультет ачыш керек кайрадан. Анткени азыр балдар бүтүп эле военный факультет болгондон кийин дагы жогорку окуу жайларга тапшырбастан көпчүлүгү Россияга кетип калып атат. Эгер военный факультет болсо, мен ушул жерде окуйм, ушуну окуп бүтүп военныйга иштейм, милицияга иштейм, органга иштейм деп окушат болчу да балдар. Армиянын кесипкөйлүгүн жогорулатуу жана шарт түзүү коомчулуктун көңүлүндө. Кыргыз жоокерлердин согуштуу аракеттерди жүргүзүү жана заманбап техникаларды өнүктүрүүгө ар бир жаран кол сунууга даяр. Кыргыз куралдуу күчтөрүнүн реформасындагы мыйзамды аскердик жогорку жайларын бүтүргөн жарандар үчүн келишим менен кызмат өтөө мөөнөтүн 5 жыл эмес 10 жылга узартуу дагы бар. Ошол эле учурда коомчулук кыргыз армиясынын катарына көп улуттуу жарандарды дагы тартууну талап кылышат. Армияга бир эле кыргыз элинин кыргыз жигиттери эмес, кыргыз республикасында 80'ден ашык улут жашайт. Ошол бардык улуттун балдарын жогорку окуу жайын бүттүбү, жогорку окуу жайын бүтпөсө дагы ден соолугу жакшы балдарды бардыгын 100% армияга жөнөтүш керек. Бул деген сөз, мына биз афганистердин сөзү бар, биз войны интернационалистибиз деп айтабыз да. Ошол жакта мына Баткенде кечээки курман болгон жигиттердин бардыгы кыргыз жигиттери курман болду. Мен өзүмүн шундай анализим боюнча ошол жерге бардык улуттун балдары кызматка барыш керек деген оюм бар. Өлкөдө милдеттүү аскердик кызмат өтөөнүн мөөнөтү бир жылды түзөт. Ал эми аскерге бир айга барып кызмат өтөгөндөрдөн 500 000 сом алууну эл өкүлдөрү сунуш катары киргизген. Азыркы тапта бир айлык аскердик кызмат өтөөгө 50 000 сом төлөнөт. Бир ай кызмат өтөгөн жарандар биринчи категориядагы аскер билетин алып, укук коргоо күч түзүмдөрү тармагында иштөөгө укуктуу. Абдумалик Базарбаев, Эльман Акбаев, Ош ТВ.